Демейде ар нерсе кайраттыбек Дүйшөн бул жолу канчалык жыбырканса да, иштен сезип, кайгырганын жашыра албады. Ал мени кайра кайра тигиле карап, жакамдын топчуларына чейин эркелете сылап, кая албай турду. «Мен сени өмүрү жанымдан алып чыгарбас элем, Алтынай. Бирок менин билимим жетпейт. Кантейин, окуунун чыныгы жолунан сени калтыра албаймын. Мен болсо ушул жерде кармашып балдарды окута берем. Күчүм канча жетсе, ошончо окутам. Кийин сен да мугалим болуп, балдарды окутуп калсаң, биздин жаман мектепти эстеп күлө берсиң али». Бул арада табаны жаңыртып, оттору балбылдаган поезд көрүндү. «Мына эми азыр жөнөйсүң. Бактылуу бол, канатыңды жазып талпынгын, Алтынай. Эчтемеден тайманба, чабытта бочко, окуй бер». Сүйлөөгө дарманым келбей, мен ыйлап эле тура бердим. «Ыйлаба, Алтынай. Баягы биздики тирекчилердичи мен өзүм багып өстүрөм. Аман болсо, кайрылып бир келсең, кандай болгонун көрө берсиң али». Аңгыча жаш чурк этип шарактаган поезд келип жетти. «Кана эми, беш көкүл чачыңан айналайын, бери болчу, маңдайыңан өбөйүн». Дүйшөн мени бекем кучактап, чачыман жыттап, маңдайыман өптү. «Бар эми, сапарың ачылсын, жоодураган көзүңөн айналайын сенин». Вагондун тепкичтерине чыгып, тигиндей барып карасам, сындыра чалган колун моюнуна сынган Дүйшөн берки сол колун сунуп, жүктөнө берди. Поезд ордунан козголду. «Кош, Алтынай, кош, чырагым, кош, агай, кагыбайын, айналайын агай», — дедим мен. Вагонду жандап келе жаткан Дүйшөн бир убакыт артта кала берди. Станциянын капчыгайы солк эте түшкөндөй, «Алтынай!» деп, баягыдай, бирок андайдай эмес, ал оюнда турган ал демин айтпай калгандай эле өкүнгөндөй кыйкырды. Жүрөктөн атырылып чыккан ошол кыйкырык ушул күнгө чейин кулагыма угулуп тургансыйт. Кош, биринчи мугалим, кош, балалык чагым, кош, жер кыртыштын астында көз ачылбай калган тунук булак өңдүү, бирок эч ким билбеген менин эң биринчи наристе сүйүүм.